Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 канал катталуучулар жана Инстаграм катталуучу Айжигит 24. Бүгүн 25-июнь 2026-жылы биз Кара-Кой эс алуу багы жайына келдик. Алга Тревелдин Кызыл-Кыя шаарынан. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайм. Келип эс алып кетиңиздер. Мурзаш жайлоосу, эс алуу багы. Караңыздар, мына кыргыз үйлөр бар экен, боз үйлөр беште. Ушул жерге келдик. Баарыңыздарга Ноокат Кабар 24 каналы жана өзүмдүн атымдан тынччылык, аманчылык каалайм. Алга Тревел мынабу Ноокаттын кайсы жеринен болсо да айтсаңыздар, алып кетет экен. 1500ден жолго алып барып, алып келет жана алга завтрак менен обед кошулат экен. Алып барып, кайтып алып келет, жол кирелери бекер. Ошону менен бирге дагы айтып кетерчи нерсе, посттон өткөрүүчү өздөрүнөн экен. Караңыздар, жакшы погода. Тынччылык, аманчылык каалайм, тынч болуңуздар, дагы көрсөтөбүз. Урматтуу туугандар, караңыздар, бул жерде магазин деле бар экен, мондай тапчандары деле бар экен. Эшикте отурсаңыздар болот экен, караңыздар. Жакшы тапчандары бар экен. Анан мына чагында душу окшойт. Караңыздар, бар жогу жайында. Магазин деле бар экен. Келип эс алып кетсеңиздер болот экен. Битте боз үйү 6000ден экен, 20-30 адамга. Андан дагы түшөт экен. Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, арзаныраак түшүп берет. Караңыздар, мына боз үйлөрү, намазга дагы жай, намаз окуганга жай намаздар коюп коюптур, караңыздар. Урматтуу туугандар, караңыздар, бул жерде дагы бир жакшы жери, свети бар экен, Wi-Fi ям бар экен, караңыздар. Жакшы жеричи, Wi-Fi ям, свет ям бар. Караңыздар. Ошол азыр биздикилер чай ичип отурушат. Мына дагы кыргыз үйлөр көрсөтүп коелу. Мына ушул беште кыргыз үйү бар экен. Мына, урматтуу туугандар, мына үйгө келип караңыздар, азыр суткасына 6000 экен. Жатканга да место бар экен, караңыздар, Wi-Fi бар, свети бар, караңыздар. Жакшы. Сутка жатсаңыздар, 6000 экен. Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, арзаныраак кылат. Үчтө үйлөр бар экен. Үчтө үй, беш алтыта кыргыз үйү бар экен. Мына экинчи немеси экен, үй экен, караңыздар. Wi-Fi бар, ооба. Бар. Wi-Fi бар, бар жогу бар. Азыр просто свет жоктугуна байланыштуу жанып калар свет. Кеңири келип жатсаңыздар болот экен. Мурзаш жайлоосу, телефон номерин жазып коебуз. Келсеңиздер, Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, скидка кылып берет. Башчылар мазда, мына караңыздар. Жакшы эс алуучу жайлар экен. Курут менен жупка кирет, ошону тартып аласың, а? Мына курут менен жупка кирет экен азыр, караңыздар, мына келгенде ушу курут менен жупка, баягы биздин айтмакчы чабат. Ноокатта айтмакчы чабат экен. Азыр берилет экен. Жакшы. Мына биринчи курут атыла менен жупка кирет экен, караңыздар. Жакшы жер экен. Завтрак ушу менен сыйланат экен да, жакшы. Кымызы барбы? Бар кымыз. Жакшы, кымызын берет экен. Карын тойду уже. Мына курут атыла келди. Алга Тревел менен мына курут атыла, биринчи тамак курут атыла келди. Куруттап. Жупкасы менен, караңыздар. Мына айланып жүргөн кыздар келишти. Калтырып келдик. Кудайым, баардыгыңардын өмүрүңөр узун, ырысыңар эгиз болсун, балдарыңар баардыгы бактылуу, таалайлуу болсун, келиниңер ыймандуу болсун, кошконуңар менен кошо карыгыла, ушундай болуп ээрчишип, ойноп күлүп жүрө бергиле. Заманыбыз тынч, элдерибиз ток болсун. Караңыздар. Биз менен келген эжелер. Сиздер менен дагы көрүшөбүз, бизден алыстабаңыздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кара-Кой жайлоосунан баарыңыздарга аманчылык, тынччылык каалайбыз.